Мен 36 айыл өкмөтүнө караштуу Шыкшабат айылынын тургунумун. Бир нече жылдан бери ушул жерде мектепти жетектеп, азыр ардактуу эс алуудамын. Мына ошол жылдардан бери ушул айылда өтө спортко кызыккан жаштар көп болчу. Бирок ошол кызыккан балдар ойночу шарт жок болгондуктан, биз эчен ирет жогорку органдарга кайрылып, мына былтыркы жылы ошол президентибиздин токтомуна ылайык айылдарды, региондорду өркүндөтүү маселеси козголуп, мына ошол Жоош айыл өкмөтүндөгү өзүбүздүн жердешибиз Смайыл ата өткөн ошол атындагы фонддун эсебинен ушул жерге жаштарга кичи спорт аянтчасы курулуп башталды. Эми кудай кааласа, үмүтүбүз бар, быйылкы жылы ушул жаштарыбыз ушул жерде ойноп калат деген чоң үмүттөбүз. Албетте, азыр ушул айыл быйылкы жылы дагы жаңы 19-жылдагы айылды өнүктүрүү жылы болуп эсептелип атат. Ошол жылга байланыштуу мына Сайыт Байымов фондунун эсебинен жаңы ФАП мына курулуп, пайдаланууга берилди. Бул жерде эчен ооруларыбыз, эчен аксакалдарыбыз, балдарыбыз ушу күнүгө келип, Кара Сууга, райондук больницага барып болбой, ушул жерден дарыланып жатышат. Албетте, жаштарыбыздын үмүтү аябай чоң. Мына ушул стадиондун жанына дагы кичинекей мынандай бир зал курулуп атат. Бул залдарыбыз бүтүп калса, ушул айылдан дагы ошол биздин Кыргызстандын честин колдой турган, Кыргызстандын намысын колдой турган спортсмендер чыгат деген чоң үмүттөбүз. ФАП мына быйылкы жылы ушул ФАП дагы ошол жалпы фонддун эсебинен курулуп, пайдаланууга берилди. Эски ФАПыбыз тигинде турат. Бул жерде алты жети бөлмө бар. ФАПтын жетекчиси жогорку билимдүү, өзү терапевт. Бул жерде беш алты атайын орто билимдүү медайымдар эмгектенип атат. ФАПтын карамагында бир аптека бар. Аптека күндү түндүр иштейт. Элдерибиз шаарга барып болбой, ушул жерден тиешелүү дарыларды, керектүү дары дармектерди алып, өздөрү дарыланып атат. Курулушуна, албетте, ошол Смайыл атанын фондунан дагы чоң жардам болду десек, биз жаңылышпайбыз. Себеби бул ушул 5-6 айдын ичинде тез арада курулуп бүтүп, пайдаланууга берилди.